Жети жаштаган Нурислам итка алгандан кийин бүгүн гана эсине келип бир аз сүйлөшө баштаган. Катуу коркуп калгандыктан ошол жерден эс үчүн жоготуп койгон эле. Актилек жаңы конушунда айылдаманын жанында кетип баратса, ротвейлер породасындагы чоң ит кол салган. Жөн гана кол салбастан бутунан тартып сүйрөп бараткан. Менге толсом түштү алды. Сүйрөдү, айланды. Анан бошоттунан кайра түштү алды. Жан башыман тиштеди. Дагы бир бутман тиштеди. Анан үйүнө алып кирип атты. Итпи? Сүйрөп э? Ооба. Сен жүрөп. Ботинкам чечилип кетти да. Ботинкам болуп кетти. Эгер эл чуркап келип ажыраштырбаганда Нурисламдын абалы кандай болмок белгисиз. Аны троллейбустун айдоочусу көрүп, иттен куткарып калган. Бул үчүн аны бүгүн Бишкек мэриясы кол саат менен сыйлады. Бирок асылган ит баланын бир топ жерин зыянга учуратууга үлгүргөн. Ит жамбашын тиштеген, катуу иштеген, жүзү болгон да. Үч жеринен жамбаштаганчы. Бул жагын тектирдик. Анан бул жагын азыр пересе кылдыбыз. Бүтүп пересе кылдыбыз. Ушул эс болгон балтырынчы, ушул эс болгон да. Сөөгө жеткизбей алган. Бул жагымсыз окуя Нурисламдын ден соолугуна гана зыян келтирбестен, спорттук жетишкендигине да залакасын тийгизди деп жатат энеси. Бирок буга карабай иттин эси анын атылуусуна каршы болуп жатыптыр. Алар бала итке өзү тийишпесе ал капмак эмес деген ойлорду айтышкан. Эми 7 жаштагы Нурислам узакка чейин дарыланууга туура келет. Түшкөнгө караганда жакшыраак болуп калды бала. Дагы кичине жатып туруш керек болот. Антибиотиктерин алып, дарыланып, перевязкаларын жасап туруш керек. Кан агып атат. Кан токтобой кичинеден кан агып калат. Шаардагы жолбун иттердин айынан жабыркагандар аз эмес. Мындан уламаларды мезгил-мезгил менен атып турушат. Былтыр 4,5 миңден ашуун ит жок кылынган. Быйыл жыл башынан бери эле атылган иттердин саны 400 жетти. Айрымдар муну ырайымсыздык деп эсептешет. Мындан улам атайын жолбун иттерди кармап багуучу жай ачуу боюнча долбоор мындан 4 жыл мурда иштелип чыгып, бирок колдоо тапкан эмес. Эми баягы иттерди чогултуш үчүн бир жерде приют ачалат деген биздин долбоор бар эле, бирок долбоорду эч ким колдогон жок. Ал долбоорго бир 4-5 жыл болуп кетти. Анан кийин былтыр болсо баягы декабрдык сессияда каралып, анан кийин депутаттар менен чогуу иштешип, анан кийин азыр быйыл буюрса мен ойлойм бир приют ачылат го, баягы иттерди стерилизация кылганга, баягы баарын тең ата берип эле ит атар болуп кетпейлик деген үмүтүбүз бар. 7 жашар балага кол салган ит болсо учурда ветеринардык пунктта камакта экен. Эми ал ит атууга кетеби же дарыланууга жөнөтүлөбү 10 күндөн кийин чечилет. Мээрим Ташыбекова, Аскат Ибраимов, НТС.